Ассалам алейкум, кыргыз элим, менин каналыма катталгандар! Бишкек шаары, Тоок базар, кыска тасма тартып чыгарып бермекчимин. Күн аябай ысык, ошентсе дагы сатуучулар бар, өтө көп эмес. Бул жерде Адлер Серебро, Адлер Серебро. Канчадан эле баасы? 200дөн берип атам, ата. 200дөн берип атат, 250дөн сурап атат. Бир ай, бир айлыктарбы? Бир айбы? Булар бир ай. Бир айлыктар. Үйдө дагы бар? Үйдө дагы бар, 150 миң. Номер бербейсизби? Ютуб каналга салып атам. Азыр кел. Дальше биякта простой тооктор, сойгонго, бакканга деле бар арасында. Мынау австралорп черно пес деген. Австралорп черно пестрый жалаң короздор, Бектур деген жигит сатат. Номерин керек болсо сурап берем. Домашнийлер. Канчадан болот? 100 сомдон коджондор экен. Коджондор 100 сомдон. Бул жерде эженин домашний тооктор канчадан? Баасы канча? 600 сомдон. Аны канча бересиң? Бул жерде индюктар жакшы. Мынакей. 1500 сомдон индюктар. Сонялар. Я. Ютубка эле? Ютубка эле? Чок. Домашний балапандар. Айлайн Сонялар. Эмелер. Коп 500. Бройлер топ 500. Бройлерлер топ 500. 1,5 ай, 2 айга чукулдап калгандар бар. Ушундай чоң болот да булар, бройлер. Ошол базар аз ушундай эле. Мына кучинскийлер, бул кечээ тарткандар мына. Мына бул бройлерди биягынан тартып берейинчи, мындай чоң болот. Ошол киши көп деле жок. Аз эле. Биякта жерчилер сатылып атат. Корозу 5000 экен. Тиги жожо короз 2000 сом дейт. Всё, кийинки базарга чейин анда эмесе.